Зачем вы пришли здесь, нас всех социальных предпринимателей? Для меня сегодняшний день стал таким самым незабываемым, счастливым. Бул адам өзү, бул продукт. Адам өзү продукт, өзү саткан келиш керек. Вот им дать навыки, да, они вот пойдут вверх, я уверена. Кыргызстандык социалдык ишкерлердин ассоциациясы биринчи жолу 5 жылдан кийин регионго кирдик, Нарынга кирдик. Ошо биздин социалдык ишкерлер мектепти ачтык. Мен бул жака келгенимдин себеби, бир байкебизге жолугуп калып, ал мага сунуштады: ушундай ассоциация, социалдык ишкерлик мектеби Нарынга келип жатат, бул жактан коомго таасир берүүчү жана пайда алуу үчүн сен ошол жака барып катышып келбейсиңби, мүмкүн, сага ошол жардам берет, биздин келечегибизге жардам берет деген сунуштар болду. Анан мен буга чейин коркуп жүрчүмүн чындыгында, кандай кылып бизнести ачып, кандай андан ары өнүктүрүп кетип, кимдер менен иш алып барып, ошолордун баары менде мындай жок болчу да. Анан кийин ушул мектепке келип калганыма аябай ыраазымын чындыгындачы. Окей, доброе утро, ребята. Сегодня идет уже шестый день нашей школы социальных предпринимателей. Хочу, чтобы сегодня реально сфокусировались на том, что будем делать, да, сфокусировались на спикерах. Для этого вам напоминаю эту одну вещь, которую мы вчера обсуждали, да. Зачем вы пришли здесь, вас всех социальных предпринимателей, и что можете сделать сегодня, чтобы добиться этих своих целей, да, или продвинуться на шаг вперед к своему плану стать начинающим социальным предпринимателем. Бул жерде бизде 40тай балдар Нарын областында баары түрдүү шаардан бирге келишкен. Бунун ичинде бизде эки круг менен окутуп, бул жалпы техникалык навыктарыбыз эмес, полностью бизнес мышление боюнча. Мына бизден да тренердер, кыргызстандык боюнча абдан мыкты экспертин чакырып келгенбиз. Аларга абдан кымбаттуу билим жана тажрыйбаны бөлүшүп берди да. Бул адам өзү, бул продукт. Адам өзү продукт, өзү саткан келиш керек. Презентация аябай жакшы өттү. Ушул именно бизнес чөйрөдөн, ар кандай айыл чарба тармактардан, ушул нарындыктарга дагы ылайыктуу көп мындай шаардын, чоң шаарлардыкы эмес, именно айылдарда кандай бизнестер жасаса болот, айылды кантип өнүктүрсө болот деген долбоорлор жөнүндө сүйлөштүк. Бир 70% активдүү, өзүнүн көз карашы бар жаштар экен. Каалоосу бар, кылгысы келет, бирок идеясы жетпей же шарттарын же жолдорун билбей, ушундай бир ишкерликке аралаша албай жүргөн адамдар бар да. Эми азыр болсо бул жакта мен ойлойм, баягы пайданы укмуш алып, баары ишкер болуп кетет, баары кыйын болуп кетет дегенден алысмын. Бирок ар бир келген жолугу спикерден же ар бир тренингден ар бир күнү эле бир ондон пайда ала турган болсо, анда булардын жашоосунда бир чоң, абдан бир чоң өзгөрүү болот да. 6 гектар десеңиз, мага оор көрүнүп атты. Ошонун кандай жеңил жолдорун таптыңыз? Ал оор жолу отургузганда, анан кайра чоңотуп алган. Биздин айыл экиге бөлүнүп, биринчи ферма, экинчи ферма. Бияк башкасы ичет, бияк башкасы ичет. Анан экөөнү эки жака айдайт: 3 сот, 3 гектар бияка, 3 гектар бияка. Жылга эле мындай эле айырма чыгат. И если мы сейчас как раз-таки, занимаясь ими, и дадим все те навыки, да, которые нужны будут им в будущем в качестве предпринимателя, в качестве бизнесмена, да, и теми граблями, которые мы уже на практике столкнулись, и если сейчас им чем раньше дать эти инструменты, то, соответственно, у них проблем в будущем будет намного меньше. Сегодня, в принципе, закрываем часть главного обучения по направлению на маркетинг, финансы, продажи. Сегодня заканчиваем свою программу человеческими ресурсами. С завтрашнего дня работаем уже чисто по бизнес-планам. Биякта аябай жакшы сабактар берилип атат. Ушу Кыргызстандын көптөгөн менин бизнесмен агай эжекелерибиз келип, аябай бизге деген болгон мотивация, шык, стимул берип атат. Керек болсо, биякта мен акча утуу максатында келген жокмун. Бияка мен инвестиция алып, өзүмө бир керектүү маалымат алуу үчүн келип атам. Бияка ушул жактагы катышып аткан группалаштарым Кыркообутен ушундай бир активдүү балдар экен. Ошолордун арасынан да бизнесмен чыгат, ошолордун арасынан дагы ой пикир алышуу да болуп атат аябай бири бирибиз менен. Сезим, мен азыркы учурда студентмин. Менин темам социалдык ишкердүүлүк жана ийгиликтүү социалдык ишкерлер. Вот они на примере сами посмотрели, к какому типу лидерства они относятся. И для того, чтобы быть успешным в будущем, чтобы их бизнес процветал, очень важно иметь вот именно лидерские качества. Туда и зашиваются все другие элементы именно в управлении персоналом, как они могут повлиять на людей, да, на своих сотрудников, как они на начальном этапе могут найти именно того человека, которого они хотят видеть, и не ошибаться, да, потому что ошибка дороже стоит, нежели чем другие вещи. А вот именно вот управлять людьми так, как чтобы они приносили результат, на самом деле это очень сложный процесс, и необходимо очень много работать над собой. Вот об этом как раз-таки я рассказывала, делилась. Конкретно цели дают на сегодняшний день понятное поведение на сегодня. Если ваши сотрудники на сегодня не понимают это, тогда все. Вы считаете, что вот эта вот ваша сетка, она блокирует, и вы стратегическую цель вашу не достигнете. И все-таки молодежь — это наше будущее, будущее нашей страны. И если будет очень много таких великолепных ребят, как я сегодня видела, да, участников, вот им дать навыки, да, они вот пойдут вверх, я уверена. И если будет чем больше таких людей, соответственно, и Кыргызстан быстрее будет развиваться, и мы придем на высокий уровень. Сегодня финальными презентациями мы закончили первый цикл или цикл обучения школы социальных предпринимателей для молодежи в Наринской области. И многим ребятам помогла открыть себя в сфере предпринимательства или конкретно социального предпринимательства. Да? Мне очень понравилось то, что молодые ребята, они очень хотят решать социальные проблемы на местах, в частности в Нарынской области. Как один из замечательных результатов школы социального предпринимательства, это то, что некоторые участники школы, они, не дожидаясь какой-либо поддержки, они уже сами начали запускать свои предприятия. Для меня сегодняшний день стал таким самым незабываемым, счастливым, так как я попала в список финалистов. Я запустила проект в поддержку детей-мигрантов. Мой проект называется «Это наши дети». Ведь для социально ответственных людей чужих детей не бывает. Мы являемся финалистами проекта «Школа социального предпринимательства». Мы сегодня презентовали проект «Тот самый торт», который является расширением деятельности нашего культур-кафе. Хочу отметить еще то, что участие в школе социальных предпринимателей изменило не только нашу жизнь, но и других людей в Нарыне, так как с открытием нашего производственного цеха мы предоставляем рабочие места женщинам из уязвимых слоев населения, а также студентам Нарына. Абдан кызыктуу болду, бирок абдан тяжелый. Ар бир өзү эң чоң эмгегини алып келип, ушундай кызыктуу бизнес идеяларны, мыкты мындай проекттерин сунуштап атпайбы, карабайсызбы. 1,5 айдын ичинде биз үчүн бул вообще укмуш сыяктуу көрүнүп атат да. Биздин долбоор бул ошо айтып өткөндөй социалдык болуп эсептелинет. Бул жака ошо иштегенге муктаж үй бүлөлөрдөн, көп балалуу үй бүлөлөрдөн эжелерди алып, аларга бир жумуш ордун камсыз кылып бергенге аракет кылабыз. Бул проекттин алкагы менен биз грантовый поддержка алып, ушу машинкаларды, утюжный столдорду алып, жумушубузду жүргүзүп жатабыз. Эми мурда мен надомдор менен иштетсем, үйүндө машинкалар бар аялдар менен иштесем, азыр мен үйүндө машинкалар жок, условиялар жок аялдарга жардам берип, ушул жерге жумуш ордун түзүп атам. В рамках проекта «Демилгелүү жаштар» мы на этом не остановимся. Мы еще будем реализовывать школу социального предпринимательства еще в четырех других районах Кыргызстана, включая Джалал-Абадскую и Ошскую области.